Oğuz yerim öyle çıkan çıkıp çolpan atağı var. Aperitçe kıldı. Acerden kan almaştırdı. Cakşı oldu. Kayra dekavr ayında çolpan atağı balıkçağa gelip çatıp Acerden dağı aperitçe kılıp kan almaştırıp Acerden Cakşı oldu. Anan şu Bişkek'e gelip Tora geldi. Bişkek'e gelip şu 4. Manisa'yı görüyorsam Acerden de aperitçe kılavuz degenden Bolboy karındaşlarım şu Ece'nin adresini okup şu Ece'ye gelip Ece'ye gelgenden giyin bir 10 günden giyin adakinde çoğaydı çıkan ısız dok. Andan giyin anan sen görmen gör bu ayıktı. Anan bu yerden 4. valisadan şu bu yağımda da tartı anan böyle öğümdü ek öyle öğümdü eten kişi de varken Suroş'un apereçse kılavuz deyip apereçse kılavuz Ana bu yerde karındaşların görünü açtılar çok Ece'nin gelgenden giyin. Adegende çoğaydı böyle 7 santimetre, 9 santimetre geçen git. Hazır kulağa şükür hazır. Özüm sezgenin cakşı Ece'nin koldan aynen aynı. Şu Ece'nin şu gelgende şu yanvar ayından beri gelip atam. Bu şerge Kırgızstan'ın jet oğlusundan ten geçirdik. Büt bağrı basmaya gelip bu şerden bağır ten cakşı olup. Төрөй албай аткандары келип төрөп кетип атышат. Өпкөсүн ырак болгон бир келин жүрөт. Сен көрмөм көрүп айык болду. Маткасынан бири оштук бир келин жүрөт. Ушу эжеге келгенден кийин операцияга бербей койдум эле. Уже азыр кичине эле калды деп атат да. Дагы бир жигит бул сокулуктан келип жүрөт 2009 жылы бир келгенде ушул настилке менен көтөрүп келди дейт. Кыр аркаларынан уже ыракка айланып кеткен экен. Анан кечэ күнү журналдан окуп берди. Сен көрмөң көрдү зыңкылдап азыр ушундай жакшынакай. Мен азыр өзүм менен кошо жеңем 4-3 карындашым көрүн. Баары жакшы, Кудайга шүгүр. Эжеге узун өмүр, чың денсоолук каалайм. Эжеде адамдар бул бирден бир кыргыз бул эсен боюнча бир десем болот. Бул эженин көз ачык эмес мен түшүнүгүм боюнча бир Кудайдын берген бир улуу касиети. Эженин берген улуу касиети, эженин өзүнүн адамкерчилиги, адамга кылган мамилеси, ушул оозу менен дагы колу менен дагы ушунчалык адамга ушул чоң күч берет экен да ушул эжеге. Эжеге ушул узун өмүр чың денсоолук каалайм. Бала бакырасынын баары өсүп өнсүн, эже колу менен кошо карсын, жүздөн ашык жашасын, Алла таалыма чың денсоолук каалайм. Каяктан келдиң эле? Тажикстандан. Ушаппы жерине? Жерге талаандан. Эмне боюнча келдиң эле? Ооруп 16 жыл больницада жүрдүм. Айтпадым доктурлардан. Сентябрь айынан баштап сизге келип, мана жакшы гастрит, жакшы болуп кетиштим. 16 жылымда мына. Эм боюм ооруп. Эми Кудай буюрса коркпой эле төрөп алайын деп турасың. Эми Кудай буюрса жентек жейт турасың. Аман эсен бол, дайым жакшылык берсин, төрөп алгой. Макул. Анан мен дагы бир суроом. Кызыңдын аты ким эле? Бастона. Египеттен келди, э? Канча жыл төрөгөн жок? 3 жыл. 3 жыл төрөбөгөндөн кийин Египеттен келип, азыр дарыланып, азыр канча ай болду боюнда бар? 5-6 ай. Жакшы учотко турдуң. Кудай буюрсун. Бир үйдөн эки жентек жейт турбайсың. Кудайым куттусун. Макул, жакшы. Ошонун баары ишенгендик да. Сизге ден соолук, узун өмүр. Рахмат. Рахмат. Жакшы. Кеч колуңуз дартты көрүңүздүн атам. Апам орто бир туугандай болуп жүрөбүн. Рахмат. Айткан эмесин. Жакшы. Жакшы. Аман эсен төрөп ал. Кудайым жакшы берсин. Зачем кетти? Шуда караганда. Кеген шуну чыгарды, кеген шуну бүтүрдү. Машина да эти оперативно снимать там. Мы с ним обещали на обзор. Шу кече адамдын жүзүн көрүп карап атып мен турбадым. Катыда сүйүнүш керек деп алхамдулилла Кудайга шүгүр колуңузга дарт бербедиң ооруна рахмат өзүңүз дүйнөгө дүңбүрөгөн ааламга атылып чыккан жакшы жигиттерден бол кыргыздын бактысы бол
Бұл деген күшті жөнілі бірі атайын жаса сада жаса алмайды бұл Құдай берген күш. Еш кімдің қолынан келбейді шол күшін Құдай қылып қылсын. Қалбекова Зарина, Таластан келдім. Көзім көзім болған, екі жыл болған. Шо алтайдан бері чылып көзім, чыңыр чық базып, қараң алып, көзім таза көрбе алған. Ал Изат әжені алып, ұшаққа келдік. Келгеніме 5 күн болды. 5 күнден ішінде 2 күнде ішім жүріп, ұжа реакция жүріп, жардан берді. Кеше түні ұжа көзім ашылып, тап бар ойдың тұрбаларын көріп баштадым. Ежеге рахмат, разымын айвай. Алтындан не айтқыза, қолын аял берсе да теңегіз. Адам екен бірінші Құдайдан еже рахмат айтам. Мартизат әже, сіз бүгінгі күні немерелі болдыңыз. Еркек болды, атын сізден ұрсат сұрауай, атыңызды қойып қойдым. Оңыңыз ұрматнамалар дейіп қойдым. Елдің ұлы олсын, өмірлі олсын, арқасынан қыздар келсін, дағы ұлдар келсін. Рахмет. Еме, біз болды олыш үшін 4 жыл мұрын көріндің бір өзің? 2009-дан дәрі. Қанша болып тұрсың? 2009 жылы сізге мен сентябрь айында келдім. Сентябрь айында келдім. Шо сентябрь айында келгенінің себебі 2009 жылы 24 майда белін мұрып төшіктен тұралға қалдым. Невропатологтардың жәрдамымен 2 жыл блокада алатып тұрып, тетекменен басып қалдым. Невропатолог көрін жүріп, жалпысынан 7 жол блокада алдым. Бен сол қаражан түндік күрешіп, 8 арадан 50 араға чейін күніне шақтырдым. Мен бұл бойынша жағдайдан болғанды, анан кейін дарға жақшы, өте жақшы болғаннан кейін елді дәрігерлерді кастапыраттарға, терді оға, табысаттарға жақшы болғанды, сіздің дәрегіңіз тұрып, 2019 жылы сентябрь айында келдім. Сентябрь айында келгенімді жетекпінен келдімді. Өз алдымша шын кейіп, үтше шалшы емесмін. Анан кейін сіздер бірінші курсында 15 күн көрмедім. Анан 1 ай салып келгеннен кейін 20 айын қарай көрмедім. Ал біз білдерді машинамен жатып келіп кетаттым. Үшінші жол көрінгені келгенде Қарабалтадан бұл жаққа автоунарын өзім айдап келаттым сізге. Бұл болғасы үшін сіздің жаратқаннан берген алаққан қасиетіңіздің негізінде мені ұшыншылық ішке шендіргенізді жиынтығы болды да. Құдай қаласа мұна бүгін бұнда көрін атаңыз. Рахмет. Еме ұшында біздің бір болған нерсеміз бар, бардың нерсе сүрекке тартып көлшілем де. Біз ұшы дауының мұндай айтқанда арқасынан мұндай шығып тұрчы да, шешік болып шығып тұрчы, сөгікті ұшы шығып. Еме ұшын сүрекке тартып көлсек, мұна азыр көрсетмеппісін, тапқан жоқпыз. Бірақ жақсы документтер бар, барын іздеп, анайын қанша дайын тексерілдің? Анан кейін 6 ай дайын тексерілдім. 6 ай дайын тексерілдім, бірақ томографияны қарап қол жоқпын, рентгенмен көрсетті, сонда дұрысы жақсы болып қалсын. Ай, өзіме де сезіліп тұрады. Енді бізде шенбейін десең жаңа реакциялар болады да. Ошол реакцияны түшінген адам өзі ішеніп, артынан түшіп жүріп, айырылғанша. Ошо ішеніп көрініп жақсы болып алдың, өзіңе де чоң рахмат. Бұның менен бақытлы болуңа, үйлөң менен, бардық ел жұрт менен. Мына ішіңді іштеп атасың, ішің игілікті болсын, бары жақсы болып, бардығына денсаулық болсын. Бұның атын менің атыма қойып тұрсыңар, елдер болсын. Рахмет, өмірлі болсын. Арт артынан ұлды болуына, қызды болуына. Менің атым жазылып, ұлымның аты Эмир. Емірчік түрің күндері машында гидроцефалия, қыста головного мозга деп айтышқан тұрақтар өзеден де көршін. Ошымдан күн баштай өлі, түрің күндері баштай өлі, декабр айынан баштап келіп баштағамыз. Апан да ұшы декабрдан берілі келеріз.
Şu azı buyursa yanvarın ayağında da biz kontrolünü uzak olduğunda şu bazada çıktı buyursa. O şundan beri daha bir kontrolünü yapmaya geliyoruz. Şu apağa kalırız. Çoğun rahmatı istedim. Ben soğuğu uzun ömür, kolunu otu uçkuy. Oğul kızların çoğun ötüyle evin alıp ortasını alıp жақсы апаларды көрсін қалайыз. Көп рахмет апаға. Әй, жақсы. Мен қатып Россиядан келіп апа табалды да. Апалы, апалы болды не? Шымалғандай емеңсің ғой. Шымалғанда апаң танисың, сен танайып қаласың. Сіз де бір қарап қойыңыз. Барып бақыт деген врач екен, фамилиясын сұраған жоқпын. Ана ұшынтай өзім дәрілайын, балам шығарып берді. Өтіндікті атасы, апасы, мен үшеуіз. Нежейім, сіз дәріласаңыз, бұны түрне орган немне қылас. Бала болса, жүз олы состояние. Бір үш күнден кейін 100% гарантия берем, үш күнден алып келес. Ұшын үшін бәқтан ілі дәріласақ, жақсы олады өледі ұшынтай. Мен өзбірігерізден талашып, еш талашқандай болмайым. Мен өзім дарылуым бойынша бізде шырам болмайды. Даже питно қалмайды. Ошон үшін мен баланың келечегін ойлап атам. Мүмкін болса шығарып берсең мен сұранам. Кейін айтқаннан кейін екеуіміз келеміз деп мен сұрандым. Сұрағаннан кейін мақұл болды біздің ойымызға. Ошонтіп үшеуізден отказ деп қол қойдырып алып, бізге баланы берді. Saat 4'te 26 günü 2003 yılı üye alıp geldim. Alıp gelip darılay başladım. Oşol tünden başlap, jakşı, tamak içken sastayanyası, uktağanı, temperatura bolgonubuz jok, abdan jakşı. Annem oşol men talaşkan sebebim mına bereki azır mölüptürüp irin bolup turgandığı, oşol içindegi jıtkıs çıkış kerek de. İçindegi jıtkıs çıkıp, andan kiyin anan акрын шырам болбой, рубец болбой, эч кандай так калбай жакшынакай айгат. Ошон үчүн мен чыгарып алдым. Иә. Урдумду? Иә. Ан ошол эми ошол күндөн бери жакшы алып келген күн аябай чуу жолу болуп атканы наркоз менен. Тарқан екен, бағын ол тұрды, азыр тамақ ішкен жақшы, көңілі ашық. Ондай бетінде дағы ұшындай болып тұрған, ондай ол ал кетті. Шынменен ең біз жақшы нәрсе бүйтіп тұрамыз, қайра айыққаннан кейін Елжар көз қайра тартылабыз, құдай бұйырса, оғызынан бері күйіп тұр, оғызы бүгін түшіп, кішіне тамақ ішкенге жақшы болып қалды. Ожог қайсы степенде? Ожог 35% болуш керек менің білісім. Жана мен сұраған жоқпын қанша процент. Глубоко күйген, қолыңыздан еш нәрсе келбейді, бекер қылып атасыз деп. Баштар өкінді, біз сүйінгенге әрекет қыламыз, құдай бұйырса. Бізде Елжар екеуміз ұшыл диванда, ұшыл үйде 26 майда тартылғанбыз. Күйген Елжар 24 майда. Мен больницадан шығарып алып келіп, анан бұл жерде ұйлап ұлым бақырып өкіріп тұрып анан түшкенбіз. Мына бірге күйгендердің тақтары, мына бетінде мынандан мындайынан мындай күйген емес, сен жөн тұр да. Азыр болса Елжар кәдімгі өзіне келді, мұрын құдай ағарып қалған жоқ, бұлар да ақырындап барып өзіне келеді. Мынакей бұл жерде кішінекей еле 15 күн ата енесі алып кетіп қалып, кішіне лечениені тоқтатып қойышты. Азыр болса қайра келіп дарыланып атады. Атынесі өзімдің ұғыл келінім жақшы болып қалды да әзір. Бұл болса ет жағыл айқымақ ұртадың кішіне еркелеп. Езе ерген айыбай жақшы болып қалды. Мен ұрған дауыртатып қалды. Бүл көз шығыр. Бүл атып қалды. Бұл атын келдің өлім. Мен бақытшы шарынан келдім өзім. Чоқыманы айын қаймын. 8 мартта деген кісі көп жылдан бері белім ауырыпты, шо белімен жапа шегіп жүрем. Ошо томографияда тартылып, ана гыржатып тартылган ошо 6 жыл болду да.
Ана операция сұрап кетті, жүрді врачтарды. Операция бербегіне көрмін жақ барып келдім, сен көрі жерге бардым. Ана ұшу ездетінше, изат ежегін ұғалып, мына келім-келім деп атқанда, остыр болып қармадым да, белімен қимылдай қалып. Ана ұшу 8-ші наурызда келдім ежеге, балдақ менен, елдің сүйесі мен жардан менен. Мен келдім ұшу жерге. Изат ежегін ұғдай дейін соғып берсін, ұшы шықпасын, көйті берсін. 4 күн түгіні балдаға жоқ таянбай асып кеттім. Құдайға шүгір дейм. Изат ежегі ұшу деп оған кісілер көп болса ұсылмақта. Ана ұшы жерге көрім көрмей, 20 күн көрім, 24 күн көрсалып. Ана немен бұл 20 күнде көп нәрселерді көрдім, шын кеселенші. Ежегі моральный да, материальный дегенімді жадан берді. Не только моральный, материальный жадан берді екен көп кісілерге. Қолын елені өтіп қалды екен, адамды көріп отырмын ішінде. Анан бір курс менен эле таптакыр кыржам кетип калды деп ченишенбейм. Эжеге келип турам дагычы. Эже бүт түз тазаландым деп эжеге келип турам. Эмнеди айтат элем? Негизги шыпаны кудайдан деп болуз. Шыпа берсин баарыбызга. Ишенич болсун. Эжеге ар дайым ден соолук, узун өмүр каалайын. Ушул балдарыңыз менен өзүрүн көрүңүз эже. Рахмат сизге. Анан баягы кудайдын колу деп коюп менен баары сизге себеп болду да. Орту да. Мөлтен орту да. Бұтыман ұшу, еже қарманды ұшу, тіс қарманды ұшу, бұтыман ұлды қарайлы мұсыптап өлемді. Бірден кәді өрлі өдіңе көзіп тұрады да. Анан бияққа келіп көрім көнді запорым күчөді, сізге көрім көрім көрім. Анан күчөп ұшу 4-5 күн болып қалды. Жақшы болып қалған жеңгілерін. Эми туруп баспайсың ба элдер көрсүн. Эми мына жакшы, мына. Эми шүгүр баса албай келген да. Шүгүр, азыр шүгүр деп турам, ушу белмен катып барып келген. Канча эле ошо кыржаң? Кыржам 2 жерде да. 5-нчинин ортосунда 5 мм. Анан 5 менен 6 ортосунда 6-7 деп берген да. Эми снимкаларың бар да. Анан снимкаларым бар, бияка метип кайрадагы түш. Кайрадагы түш көрүп берип, анан кетесиң. Эми чынында бул канча жылдан бери чолгонуп калса. 15 күндөн кийинки результатыбыз. 15 күндө салып келдик, андан мурун 10 күн көрүнгөнбүз. Баягы күнгө караганда аябай эле жакшы болуп калды. Каттар түшүп атат. Баягы аябай көп болчу мындан да. Эми жакшы болуп келатат. Каттар түшүп атат. Колдорунда бара эми колу менен бети калды. Туттарындагы ичтериндегилер азайып калды. Эми дагы 10 күндүн ичинде алабыз. Буюрса жакшы болуп кетебиз. Изатты жакшы. Жакшы болсун деди. Он күн ичинде аябай температура болдук. Эки күн такыртууга жаттык. Панас болду. Ак кылып. Тишти. Эми бир аз эсине келип ойноп. Канча болду ооруган? Ооруган 2 айынан баштап ооруйт. 2 айынан баштап аздан эле болуп чыгып баштаган. Диатез болуп. Андан кийин 4 айында алып барсам аллергия дейт. Аллергия центрга жаттык. Анан сууланып уже баштады. Сууланып баштаганда уже аллергия центрга алып барсам экзема деди. Анан изат эжени угуп алып эжем аркылуу угуп алып келдим. Ошо изат эже айткандай эле ушулар жакшы болуп келипти. Баштарында келди каттар. Обострение болуп, обострениядан кийинки
жакшы болгон дейбиз. Ой, эни канча мен? Уже курганып тур эми түшө. Түшүп аткан турбайбыз. Май барбы? Май май бар. Жакшы болосуң, кивеч. Дени сак болу, дени сак мамлекет демекчи, ар бирибиз өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрүүнүн жолун издеп, табияттын сырларын ачууга аракет кылып келебиз. Андыктан ошол сырларды чечмелеп кеңешибизди берүүгө багытталган табыгый сырлар көрсөтүүсү кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Көрсөтүүнүн алып баруучулары дарыгер Белек Кыдыев. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эл артисткасы Жамиля Сыдыкбаева. Илгертен эле адамдагы өзгөчө бир касиеттер менен көптөгөн ооруларды дарылап келишкен. Бүгүнкү күнү ошол касиеттердин бири бул адамдагы биоэнергия. Мына бүгүнкү көрсөтүүбүздө биз биоэнергиянын касиеттери жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Биз менен болуңуздар. Азыркы чыга турган коногубуз ушу биоэнергия аркылуу дарыланы көп эле угуп жүрөм. Бирок кандайдыр бир терс таасирин тийгизип койбойбу деп өзү суроо бергени келген Гүлзат Анарбаеваны студиябызга тосуп алалы. Жакшы болот. Саламатсыз Гүлзат. Саламатсызбы? Төргөтүңүз. Гүлзат, мына бүгүнкү көрсөтүүбүздө биз адамдагы өзгөчө касиет биоэнергия жөнүндө сөз кылып атабыз. Сиз эмне билесиз бул жөнүндө? Негизинен мурдатан эле угуп келгем, ушу биоэнергия менен адамдарды дарылап, ошол аркылуу адамдардагы ооруларды айыктырат экен деп. Бирок өзүм ушул убакка чейин эч качан биоэнергия менен же биоток менен дарылаган адамды көрө элекмин. Бирок ушу биоэнергия менен дарыласа болобу деп өзүңүз ишенесизби? Эгер мен көзүмчө дарыласа ишенет болушум керек алдында. Биз ойлойбуз, ушу биз көрсөтүүнүн жүрүшүндө ошо киши менен учурашасыз, сүйлөшөсүз, анын кандай дарылаганды көрөсүз деп ойлойм. Биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Адамдагы биоэнергия менен көптөгөн ооруларды айыктыруу көп жылдан бери колдонулуп келет. Азыр чыга турган мейманыбыз кызынын ден соолугун дал ушул биоэнергиянын касиети менен айыктырып алган. Эмесе студияга Тентимишева Айзаданы кызы Береке менен чакырып алалы. Куш келипсиз, көргөтүңүз. Айзада, айтсаңыз, мына ушу биоэнергиянын жардамы менен өзүңүздүн кызыңызды жакшынакай айыктырып алыптырсыз. Ушу жөнүндө айтып бербейсизби? Мунун башынан бери жүрөгүнүн тубаса тешиги бар. 6 айында билинди, анан 2 айга чейин аябай эме менен жүрдүк да, врачтардын эмеси менен кыйналып жүрдүк. Кыйналып жүрдүк аябай. Отдышка болуп эмеге деп анан операцияга беребиз деген жеринин врачтын эмеси менен кеңеш менен Изат Сыдыкбаевага келип калдым. Жакшы, 2.5 жылдан бери эжеге көрүнүп атабыз. Анан жыйынтыгы кандай болду? Биригин абалы азыр жакшыбы? Жакшы. Бронхити да бар болчу. Анысы дагы тиги жакшы болду. Анан 2 тешик болчу. Экөө тең 6 миллиметрден. Бир тешиги жабылды. Бир тешиги бар? Бир тешиги эчтеке чоңойгон жок, ошо ойдон эме, бирок эже менен жабылат деп бизде операциядан отложь деп атат. Улам барып дарыгерлерге, берки медицинага кайрылып атабыз медицинага. Ай сайын 6 айда бир өтүп турабыз эходон. Ал дары дармектерди колдоносузбу? Витаминдерди берем. Бирок могу 1.5 жылдан бери бере элекмин. Биоэнергия менен эле биоэнергия менен дарылап келе аткан турбайсызбы? Эженин күч кубаты менен
дарылап келетам. Бүгүнкү күндө дагы көрүнүп келесиз да? Ооба, көрүнүп атам, жакында эле бүттүк, бир 3 күн эле болду эс алганыбызга. Бир сеанс өткөрдүк. Бир сеанс өткөрдүк. Сиз биринчи барганда мындай чочулаган жоксузбу, тескери таасир тийгизет деп? Жок, эметкен жокмун, ошо кандай десем тиги врачтарга чейин барып жүрүп неме кылгам да, анан ушу эжеге биринчи келгенде эле эми дитимди койдум да. Ошо тиги Кудайым колдосун, үмүт менен Кудайым бар, колдоп берет деп эме кылдым. Эми бычак тийгизгенден көрө биоэнергия жеңирээк да. Бүгүн келип бизге маалымат бергениңизге чоң рахмат, биз менен болуңуздар. Ал эми биздин кийинки коногубуз болсо, көптөн бери ооруп жүрүп, анан ушу биоэнергиянын жардамы менен айыгып кеттим деген Гүлипа Балтабаеваны студиябызга тосуп алалы. Гүлипа жай, келиңиз, бияка отуруп алыңыз, бери жака. Куш келипсиз. Бери жылып алсаңыздар. Бери жака, бери жака отуруп алыңыз. Гүлипа, айтсаңыз, сиз эмне оору менен оорудуңуз эле? Эмчеимден рак деп айтылганда, мастопатиялордун аябай күчөп кеткен экен. Анализдериңиз жаман чыктыбы? Анализге жеткен жокмун. Эми УЗИден өткөрүндө эле аябай күчөтүп келиптир. Финансовый вопросторун чечип, срочно операция дешти да. Анан мен Изат эже жөнүндө мурда эле билип жүрчүмүн. Анан эжеге бардым. Анан эже өзү көрүп деле, сен чын эле операциядан кечип калган окшойсуң, Кудай деп өзүбүз эле баштайлы деди. УЗИде болсо опухоль аябай эле чоң экен да. Бир жагында 48 миллиметр дейт, ал абдан чоң эле болот экен. Экинчисинде 42 миллиметр. Эки жагында тең болду. Эки жагында тең болду да. Бир канча 10 күндөн кийин эле бир суюктук таасири билиндиби? Эй, таасири билинди. Биринчи эле күнү билинди. Анан бир жумадан кийин кадимкидей бир суюктуктар чыккансып, эми бул өзү аябай коркунучтуу оору экен. Эч кимге каалабайм мындай ооруганды. Ошондо бир ай көргөндөн кийин эже кайра мени жиберди онкологияга. УЗИден өтүп келдим. Анан мен барып мурдакы врачтарга кирдим. Кирип эме этсем УЗИден өт деди, өткөндө ошо 2 миллиметр болуп калган экен. Эки жагы. Канча күндөн кийин, канча айдан кийин болду? Бир айдан кийин. Анан ушу бир жылдан кийин бир жагынын өзөгү чыкты. Кадимкидей эле чыкты да. А бир жагы чыккан жок, ошон үчүн мен эжеге бат-бат барып турам. Кандай жол менен айыктыр? Биоэнергиясы менен эле сылап. Сиз ошону денеңиз менен сездиңизби? Сездим. Кандай болот экен? Ким кандай сезет билбейм, мен эми аябай эле сездим да, кадимкидей эле чыйрыгып, бир ысып, бир муздап. Дарылоо учурунда. Анан аябай уктадым да. Бүгүнкү күндө өзүңүз кандай сезип атасыз? 8 жыл болуптур. Эми бир жылдан кийин өзөгү чыкты, эми кайталанган деле жок. Ошо менен жакшы эле сезип атам. Демек азыр мындай онкологический коркунуч жоктур байбы? Эми жок го, эми ошо эже барып текшерил деди, мен барганда эле жокмун. Бирок барып коюш керек да. Өзүңүз үчүн. Өзүм үчүн. Бүгүн келип бизге маалымат бергениңизге чоң рахмат. Бир гана адамдын колундагы алууп чыккан энергиянын күчү менен ден соолугун чыңдап алган Борбугулова Акгүлдү студияга чакырып алалы. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Келиңиз, отуруңуз. Мен орусчу. Акгүл, айтсаңыз, сиз эмне менен оорудуңуз? Диагнозду врачтар кое албай. Мен Кытайда иштеп жүргөндө көкүрөгүмө шишик чыгып, Кытайдын врачтарына барсам, алар диагноз кое албай, операция кылабыз деди. Анан мен Бишкекке келип, бирде дагы больницаларга барсак, анализдерди тапшырсам, баары таза эле чыгат. Анан бирок шишик бар. Шишик бар. Анан бир жерде да врачтар билбей, операция ачып, операция кылып көрүш керек деди. Анан биз Изат эжени угуп, Изат эжеге келип, жарым жыл курс лечения алдым. Шишигим тарап, ириңдеп тарап кетти. Демек шишик жарылып чыкты. Ооба. Жанына да бир шишик чыкты, аны Изат эже айткан, да шишиктер чыгат деп. Ошо Изат эже айткандай болду. Акгүл, айтсаңыз, колуңузда бир кагаз кармап келдиңиз. Бул эмне деген кагаз? Бул ошо УЗИден тартат, Кытайда УЗИде тартылып келген шишигим. Анан бирок диагнозун билишпейт да. Акгүл, айтсаңыз, мына бүгүнкү күн өзүңүздү кандай сезип атасыз? Жарым жыл лечения алгандан кийин шишигим кетти. Меники дагы невроз болуп, анемия, тахикардия, баш ооруу болуп, баары жоголуп переживать эттиңиз да. Жоголуп азыр аябай жакшы сезем өзүмдү.
Андемесе оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Сиз да ден соолукта болуңуз. Алеми биз болсо көрсөтүүбүздү уланта берели. Алеми азыр болсо көп жылдан бери жүздөгөн адамдарды ушу касиеттүү биоэнергиясы менен дарылап келген белгилүү элдик дарыгер Изат Сыдыкованы студиябызга тосуп алалы. Жакшы болот. Саламатсыз Изат эже. Саламатсыз Изат эже. Көргөтүңүз. Изат эже, айтсаңыз, канча жылдан бери ушул биоэнергия менен алектенип келесиз? 38-39 жыл болуп баратат. Биоэнергия ким аркылуу сизге калган? Эми биз ал кезде биоэнергия деп атачу эмеспиз, билчү эмеспиз, бирок менин атам дарыгер болгон. А киши кайтыш болоор алдында биздин китепте да жазылуу, элди чакырып, өзүнүн кайтыш болоорун эл алдында коштошкондо, баягы мен кичинекей кызмын, 14 жашта элем. Ошо баягы биздин Олия атабыз десе, Олиялыгына кийин ушу кезде түшүнүп жүрөм, биз ал кезде түшүнчү эмеспиз. Демек ошо кишиден сизге калса керек да. Кетер алдында ошол өзү түшүндүргөн да, мен чоң молдо болмок билем деп, мен а кезде бизди Кудай жок деп окуткан, биздин деңгээлибиз бөлөк болчу. Кыскасы атамдан калган нерсе. Канча жашыңызда сиз ушу биоэнергияны сезе баштадыңыз? Мен 1972 жылы уулду болдум. Ошол уулумду төрөгөндө бала катуу ооруп калды. Бала катуу ооруганда каяка кайрылабыз, доктурга кайрылабыз. Больницага келип жаттым. Баягы диагноздор коюлду, бирок берген дарылар эч кандай пайда болгон жок. Кыскасы, аны мен больницадан алып чыгып кетүүгө туура келди да. Анан ошо кезде бир бул Тогузторо районунда Кудоңбай деген кишинин кызы Рита деген кыз катуу болуп атты, реанимацияда жатты. Диагнозун ал өпкөсүнө суук тийип келип жаткан экен. Кийин эми чыгарабыз деп аткан күнү без сознания болуп, бала катуу болуп атат, кайтыш болот деп калды. А менин атам болсо ошо 14 жашында балам эгер көз тийсе доктурлардан айыкпайт. Эми ушу көз тийгенде сен баягы биз эми сук сук чык чык дешчү экен да, биз андай атамдай эмебиз жок, тажрыйбабыз жок, билген жокпуз. Ошентип баягы төрөлө элек 14 жашында бала көрө элек кезде айткан сөз ошол балама кыйналып аткан кезде мен баламды ойлогон жокмун, көз тийип больницада жатам деп. Ал эми жанагы кызды, атамды ойлодум. А келиндер айтты, эже биз сук сук кылып атабыз, чык чык кылып атабыз деп. Анан эмне кылып десем, нан менен деди. Анда мен атамдын айтканын жасап көрөйүнчү деп кирсем, кислород менен переливание кылып, баягы өзүнчө одиночка кабинет экен. Баягы кызды барып эле атамдай болуп эле сылап, башынан кармап анан эшикке чыктым. Мен аны айыгат экен деп да ойлогон жокмун. Эшикке чыкканда ушунчалык бир жаман нерсе болду, баягы кускум келди. Эшикке жүгүрүп чыгып, кусуп кайра келдим да, мен мындай күчкө ишенчү эмес элем, таң калдым. Баягы баламды эмизип, баягы жатсам, мамасы, апасы келди да, эжеке, сизге чоң рахмат, менин кызым көзүн ачып калды, переливаниены эмелерди алып таштады, кислородду деди. Кайра сүйүнүп кирип, баягы кызды көргүм келди, көрдүм да дагы кармадым. Ошентип биз өзүбүздүн балам катуу болуп, Фрунзе деп койчубуз, Фрунзеге келдик. Охрана материнствого жаттык. А жерден эми кыскасы баягы бала жакшы болгон жок, кайра чыгып кеттик. Баягы жолдошум, сен эмне үчүн эле өзүң тил албай эле алып чыгып кетесиң деп менден көрдү. Эми сен мен эми ал кезде айыкпагандыктан үйгө кетким келди. Баягы кыздын таасиринен кийин сиз балаңызды карагандан аракет кылдыңызбы? Баягы жок, баламды кармаган жокмун. Баягы кыздын таасиринен кийин палатадагы балдар ыйлап атат, чырылдайт. Анан баягы орустар көтөрүп келет, пожалуйста, понос делайте дейт. Эми баягы орусчаны да жакшы билбейбиз а бизде, эмнеге понос жасашым керек? А көрсө ошо мен көргөндөн кийин ал балада обязательно ич өтөт экен. Анда менин тажрыйбам жок, эч нерсе билбейм. Демек бул касиет сизге көп кыйынчылыктан кийин келген турбайбы? Эми мунун ичинде биз айтып отурсак азыр убакыттар көп нерседен кийин эмес, Москвага барып текшерилгенден кийин анан өзүмдү түшүндүм. Кийин биз ушул студияда раматлык Мирахимов аксакал менен реформа болуш керек медицинада деген передачада жолуктум.
ошо передачадан кийин акыш кайтыш болуп калды. Мен ошо кишинин айтканына ыраазымын. Бир кезде бизди ишенбейбиз, жоготобуз. Мындай нерсе жок деген адам медицинага реформа керек дегенде мен ушунчалык кубандым. Ошо киши ошондон кийин анан ошо кишилер бир кезде алар да түшүнгөн жок да, алар да түшүнгөн жок, медицина эмес эч ким түшүнгөн жок. Мен ошондо кубаланып мындай айтканда мен колго түшсөм мен жок болуп калышым мүмкүн болчу, же болсо психиатрический больницага жатышым керек болчу. Ошентип Москвага жардам сурап бардым. Мен кимден жардам сурайм, кандай кылам өзүм деле билген жокмун. Биздин агайыбыз бул бардык нерсеге көңүл бурган ардактуу жакшы адамыбыз Чыңгыз Айтматов а кезде литературный газетанын председатели болгон экен. Биздин Кыргызстандан ушундай адам келди деп менин адамдарым, журналисттер, азыркы эле Түгөлбай Сыдыкбеков агайыбыз, кайтыш болгон агайыбыз, Төлөгөн Касымбеков агайыбыз, Омор Султанов, биздин жазуучулар, атаптуу адамдарыбыз мага жардам берип, сизди колдошкон колума кагазды жазып берип, Чыңгыз Айтматовго жиберди. Чыңгыз Айтматов Горкин деген адамга дайындады. Демек сиз Москвага барганда ошондон гана касиетиңиздин бар экенин билген турбайсызбы? Ошол Горкин деген адам литературный газетадан анан наукага алып барды. Борис Валентин Борисович деген ушул Джуна Давиташвилини алып чыккан адам мен менен байланышып калды. Алар аппарат менен карагандан кийин менден суранды, эгерде биз сиз менен иштесек болобу деди. Иштесеңиз макулмун дедим. Ошондон кийин анан биринчи клиникага алып барып иштетишип 86 жылдан 89 жылга дейин текшерүүдө болдум. Москвада болдуңуз да? Москвада болдум. Ошо кишилердин жардамы менен мен бул эмне экенин түшүндүм. Изат эже, мына биздин студияга ушу көптөгөн каттардын көпчүлүгү ушу сиз жөнүндө маалымат сурашат да. Ошо көрүүчүлөргө дайын болуш үчүн кайсы ооруларды деги эле эмне ооруларды сиз жардам бере аласыз? Эми мен бул оору тигил оору деп ооруну бөлүштүрө албайм. Мен өзүм медикмин. Ошол ооруну далилдеш үчүн мен ал кишилердин биринчи выпискасын сурайм. Ошо выписка келгенде салттуу медицинада. Салттуу медицина келгенде мен анын диагнозун карайм. Диагноздун 4-нчү стадия болгонун көргөндө бул 4-нчү стадияга эч ким жардам бере албайт медицина боюнча. Мен ал кишиге расписка жаздырып алам. Себеби мен ал кишиден эч нерсе сурабайм, мен ал кишинин айыгып кетишин каалайм. Расписка жаздырып алам, мен ал кишиге айтпайм эч нерсе, аны биз туугандары менен сүйлөшүп алабыз. Эгер бул киши айыгып кетсе биздики, кайтыш болуп калса кудайдыкы. Эч бир адам өзүнө гарантия бере албайт. Ошол адамдар айыгып кеткенден кийин мен кубанып, мен ошол адам кайра жан көтөрүлгөндөй же ата, же эне, же бала кылып алам. Ошол адам келди, ишенди. Мына сиздерге Гүлипа, мен жана астыңыздарда айтып берди, бул мен бир жагынан келгенде тоңдук сиңдим болот. Таза кезинде Гүлипа, сен көрүнүп алсаңчы, кийин оорубас үчүн десем, ой эже, мен эмнеме ооруп атат, эч жерим ооруган жок деп койгон. Изат эже, айтсаңыз ооруларды канча күн карайсыз? Ошол адам эгерде өзү ишенип келсе, бизде 20 күн көрүнөт, 20 күндөн кийин 1 ай, жеңилирээк болсо 2 айдан кийин кел. Эгерде ошол киши оор болсо, мен кетпей эле коюңузчу, акча төлөбөй эле коюңуз, жүрө бериңизчи дейм. Мен азыркы учурда, көпчүлүк учурда, мына биздин эл кыйналып аткан жери жок. Заманыбыз башкача болуп атат. Материальный жактан кыйналган жок. Турмушта тыйын иштебеген адамдар көп, ооруган кишилер иштебесе каяктан болот? Ошо кишинин айыгып кетишин каалап, сен төлөбөй эле койчу, мынча төлөдүң болду, андан кийин айыгып кетчи деп алып жүрөм. Ошо киши менин атам, менен болуп калат. Изат эже, айтсаңыз ушул биоэнергия өзүңүзгө тескери таасир этти? Жок, мен эгерде оорусам, мен мындай айтканда неберелериме таң калам да, апа кармап коюңузчу дешет. Ал эч нерсе түшүнбөй туруп эле эмне үчүн карматканына мен өзүм таң калам. Күнүнө бир 50-дөн кишиге чарчап калбайсызбы? Биоэнергия берилип атат сизден. Мен наоборот ошол иш менен, ал иштен келгенден кийин өзүм агротум менен, чарбам менен мындай чарчоо болбойт да, мен эригип алам. Себеби биз баардыгыбыз тең кыйналган адамга жардам беришибиз керек. Медицина дагы колунан келишинче жардам берейин деп кабыл алат. Бирок ошол жерде болбой калган да нерселер болот.
Эми мен кайта-кайталап кетем, жанагы менин атам, кайтыш болгон атам өлөр алдында, балам, медицинага мен барып чогуу иштешкенимдин себеби чакырганда мен барам. Бул көз тийгенге медицина жардам бере албайт деп айтканы азыр ушул күндө далилденип турат. Изат эже, биздин көрсөтүүбүзгө дагы бир сыйра келип, жакшынакай маалымат бергениңизге чоң рахмат. Биоэнергия менен элге жардам берем деп өзүнүн кеңешин айтканы келген врач-невропатолог Жапар Жекишевти студияга чакырып алалы. Саламатсыз, бияк өтүп алыңыз. Саламатсызбы, келиңиз отуруңуз. Айтсаңыз, биоэнергия менен кандай сиз да ооруларды, ооругандарга жардам берип келесизби? Жок, бул биоэнергия менен эми Изат эжени мен көп жылдан бери билем. 89-жылдан бери ошондо бир өзүм да бир ооруга чалдырып, официалдуу медицина менен жакшы болгондо анан ошончон Изат эже табылып калып, ошондон жакшы болуп калгам да. Анан ошондон кийин мен деле ишенч эмесмин. Анан кийин ошо жакшы болгондон кийин өзүмчө бир ой пайда болду да, бул кандай депчи. Биздин официальный медицина кызыгып калдым ошого. Анан улам менен барып, улам менен кызыгып, китептерди окуп, изденип жүрдүм да. Анан кээ бир ооруларды өзүм жөрүп койчумун да. Анткени дегенде ар түрдүү оорулар бар. Оорулар да ар түрдүү болот. Кээ бирлерге жакшы болот, кээ бирлер жаман болот, жакшы болбойт. Хронический оорулар деп коебуз да. Демек сизде дагы биоэнергия бар турбайбы? Эми любой адамда болуш керек, ар бир адамда эле бар. Бирок эженин энергиясы өзгөчө да. Бөтөнчө да. Анткени дегенде ушул кол таасир эткенде өзүнчө бир импульс болуп, денеде бир дүркүрөткөн бир нерсеси бар да. Вот ошонун таасири анан денеге бир жагымдуу болуп, анан оорулар жакшы болуп кетет го ошондо. Демек сиз Изат эже менен чогуу иштеп окуучусуз турбайсызбы десек болот да? Ошондо десек болот. Эми мен эми байкоо жүргүзүп жүрөм да өзүм. Изат эжеге жетпесеңиз да аракет кылып аткан турбайсыз. Эми аракет бар анан бирок бул мындай да, бул мындай да эми изилдеш керек да. Илимдүү тарабынан караш керек, анан көп-көп китептерди окупай таппай жатам да ушундай. Бул видимо действительно Изат эженин бир касиети да бул. Анан жана айтып кетпеди эже, ушу атасы бата берип, анан атасы болгондо да бир олия киши го, видимо ошо дуа кылып бата берген кишиге эле келет. Сиз Изат эже менен иштеп атканыңызга байланыштуу мен Изат эжеге бир суроону сизге эле берип коеюн деп атам да. Мисалы азыркы учурда, акыркы учурда бизде Кыргызстанда жашыбы, карысыбы көптөгөн кишилер инсульт оорусуна кабылып атышат да. Ушул инсульт оорусуна биоэнергия менен жардам берсе болобу? Эмне дейсиз? Болот, болуш керек. Анткени дегенде байкоо менен көргөн оорулар, ушул Изат эжеге келгендер, жакшы болуп кеткендер бар да. Ошо инсульттан. Эми аны далилдеш керек да, эми официальный медицина менен далилдегенде бул баягы наука деп коет, аны ал үчүн бир топ кишилерди ошо жалаң эле инсульт менен карап, дарылап анан далилдеш керек ушундай депчи. Бирок менин байкоошум боюнча ошо жакшы болгондор бар. Бүгүн келип биздин студияга ушундай жакшы маалымат бергениңизге чоң рахмат. Сиз да ден соолукта болуңуз. Рахмат сизге. Урматтуу замандаштар, биздин көрсөтүүбүз аягына чыгып калганына байланыштуу бүгүнкү келген конокторго кыскача сөз узатып койсок. Жакшы болот. Сөздү сизден баштайлы. Себеп дегенде сиз айткансыз, мен биринчи жолу көрүп атам, көрө эле келем деп мына Изат эже менен жолуктуңуз. Көрдүм биоэнергия менен айыккан адамдарды дагы. Менин байкашымча биоэнергия менен адамдарды айыктырса болот экен. Изат эжеге мындан дагы ийгиликтерди каалайм. Көптөгөн адамдарга жардам берип, ооруларын айыктырып жүрө бериңиз. Изат эже, колуңузга күч кубат берсин, балдарыңыздын убайын көрүңүз, ден соолукта болуңуз. Анан сиздерге да чоң рахмат. Бүлүп эже сизде. Эми мен Изат эжеге рахмат айтам. Мен бул эжени бир чоң профессор катары билем да. Биринчиден мага ушул документиң гана эмне болгон кишисиң дебей ишенип келип, ушунчалык ийгилик алып келген эл журтума рахмат айтам. Элимде тынччылык болсун, бейпилчилик болсун, жакшы жакшы заманда жашай берелик, эч ким оорубасын. Келген адамдар дайыма айыгып кетип турушсун. Сизге да ден соолук, рахмат сизге. Передача менен пайдаланып айтат элем, салттуу медицинадагы ушу Изат эженин энергиясы боюнча бир
жакшы бир көз караш кылып анан изилдөөлөр өткөрсө деп. Рахмат силерге да. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат сизге. Соолукту болуңуз. Сиз да ден соолукту болуңуз. Сизге оорубаңыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн көрсөтүүбүздө биоэнергиянын касиеттүүлүгү жөнүндө билип алдык деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушинтип биздин көрсөтүүбүз аягына чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Аман болуңуздар. Мен Мусаева Тирган. Баткен областынын Кадамжай районунун Ормош айылынан келдим. Мен 6 жылдан бери ооруйм. Бул оорумун аркасынан Хайдарканда жаттым, Баткенде, Оштодо, акырында Бишкекте жаттым. Бишкекте городской больницанын ортопедиясында жаттым. Бирок эч жылыш болбоду, болгондо да аз болду. Ооруп калып, бир аздан кийин эле кайра ооруп кала бердим. Ошондуктан ушул советбекти угуп, ушул советбекке келдим. Былтыр күздө келдим. Күздө ноябрда лечение алдым советбектен. Ошол советбектен лечение алгандан бери жакшы басып, кол футум иштеп, кичине өзүм туруп, ага чейин мени бирөө оодарып койсо жатат элем. Эки жака оодарып коюшат де, тиземден сарысып алган болчу, гармондордун баардыгын ичкенмин. Эми азыр Кудайга шүгүр жакшымын. Эми гармондордон ичпей калдым. Өзүмдү жакшы сезем, уйку нимелерим жакшы, өзүм оодарылам, эшикке чыгып келем. Эми аппетитим дагы жакшы. Мен ушул советтеке каалайт элем. Эми ушунун ишинде ийгилик. Өмүрү узун болсун, балдарым дагы бактысы болсун. Апасы дагы азыр советтеке жок, апасы кырып атат, апасына да ден соолук, узун өмүр каалаймын.